Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, Умар Кейджи YouTube каналынын катталуучулары жана көрүүчүлөрү, туугандар, машаллах. Жалал Абадта Кеңеш аканын короосунан чыккан мына ушул эки зор уруктук эки тиш кочкорлор сатууга чыкты, туугандар. Видеого жакшылап маани берип, назар салып туруңуздар. Эгерде мына ушул кочкорлор сиздердин көңүлүңүздөргө макул келген болсо, мен ээси берген маалымат боюнча сиздерге баяндап берейин. Эгерде кочкорлор макул келип калган болсо, экрандагы телефон номерларга чалып байланышып, соодалашып, сатып алсаңыздар болот. Бул чыгарылыш Манас шаарынан, Манас шаарынын өзүнөн, туугандар. Эки уруктук кочкор түбү Кеңеш аканын короосунан чыгыптыр. Жалал Абадта баардыгы тааныйт экен Кеңеш аканы. Кочкорлордун сындарын өзүңүздөр көрүп турасыздар, жүндөрү кылчык, каштан жүндөгү кочкорлор. Экөө тең эки тиштер экен, туугандар. Бойлору 95тин тегереги, бирөө 95ке жакын, бирөө 95 плюс экен, туугандар. Өзүңүздөр көрүп, байкап турганыңыздардай, узундуктары, сыны сыпаттары жакшы. Булар афган кочкордун козулары экен. Мындайча айтканда, гибрид, узун узун келген уруктук эки тиш кочкорлор. Буларга коюлуп аткан баа болсо 150 000 сомдон айтылышы кеми болот. Экөөнө 150 000ден 300 000 кеми болот, сүйлөшөбүз. Доставканы сүйлөшөбүз дейт, аны да чалса болот, кудай кааласа. Кимге жаккан болсо, толук маалымат алып, экрандагы телефон номерларга чалып, соодалашып, сатып алсаңыздар болот, туугандар.